Эң бир азыркы өткөн мезгилде таанымал болуп аткан Камчыбек Кыдыршаевич генералыбыз, мен бул кайрылууну сиздердин алдыңыздарда ортоңку трибунага чыгып айтууга мажбур болдум. Менин бир дагы бир тууганым же болбосо досум, жарым бир медициналык кызматкер эмес. Кечээ жакында көрдүңүздөр, өткөнкү сессияда жанагы Алымкадыр Бейшеналиев боюнча айтылган маселелерди сотко берип, эми могул бүгүнкү айтылгандан кийин мага деметип Гаагадагы трибуналга берсин. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, мындан 3 жыл мурун кыргыз эли чоң үмүт менен митингдерге чыгып атып, өзүңүз саясий заказдын айынан 3 жыл, 4 жыл чоң бир кыйынчылыктарга дуушар болуп, камакта жаткан жериңизден эл көтөрүлүп чыгып, сизди болуп көрбөгөндөй шайлоолордо активдүүлүгүн көрсөтүп, 80%тен ашык эл сизди жан дили менен колдоп, президент кылган. Материалдык кызыкчылыктарды артка таштап, жан дили менен президентибизге ишенип, жалпы мамлекетте өзгөрүү болсун деп элдин ишеними чоң болуп келген. Мен дагы ошол шайлоодо жигердүү катышып, добуш берүү өнөктүгүнө күбө болгонмун. Кудайга шүгүр, элдин ишеними акталып, акталганга аракет болуп, өлкөбүздө чоң реформалар жүргүзүлүүдө. Алсак, Кумтөрдү айтпаганда да, көмүскө экономиканы ачыкка чыгаруу, элдин социалдык абалын жакшыртуу жаатында көп иштер жасалып, айрыкча коррупцияны жана уюшкан кылмыштуулукту түп тамыры менен жоюу аракети күчөтүлдү. Жыл сайын жүздөгөн социалдык объектилер салынып, өлкөбүздүн куралдуу коргонуу күчтөрү күчөтүлүүдө жана күч түзүмдөрүнө техникалар жана башка тармактарга жаңы техникалар алынып, авто чыгаруучу заводдордон баштап, өмүрүндө ремонт көрбөгөн цирктен баштап, алыскы толуу аймактардан бери социалдык объектилер курулуп жатат. Бирок ошол эле учурда ушундай бир өткөн мезгилде, бир Кыргызстан силкинип, бир бутуна турар кезде элдин арасынан же болбосо ошо команданын арасынан саткындар чыгат экен, орусчасы предательдер. Бул предательдин бири Алымкадыр Бейшеналиев. Алымкадыр Бейшеналиевди айтар элем, бул киши жумушка келгенден бери президенттин ишенимине кирип, анын атын сатып, мамлекеттеги эң маанилүү саналган саламаттык сактоо тармагын жалпы системасын талкалап бүтмөй болду. Туугандар, мен убакыттын тардыгын эске алып, анча мынча эле фактыларга таянып айтып кетейин. Биринчи, өткөндөгү сессияда айткам, бул прямой связан с ОПГ деп. Мен ар бир сөзүмө значогу жоксуз дагы далилдеп жооп берип жүргөн жигитмин, депутат болгонго чейин дагы. Бул Алымкадыр Бейшеналиев ОПГ менен тыгыз байланышта экендигин бул уялбастан мени сотко берди. Ал айтты: «Гиппократтын антын ичкем, ошон үчүн мага келген кылмыш дүйнөсүнөн болобу, башкасынан болобу, мен операция кылганга мажбурмун», — дейт. Кыргызстанда мыйзам бар. Ар бир кылмыш, могул жерде генералдар отурасыздар, ДТП болобу, ножевое ранение болобу, огнестрельное ранение болобу, он должен фиксироваться правоохранительными органами, немедленно должен сообщаться Минздрав тарабынан. А бул үйүнө бекитип, көрүнгөн жерде операциялар жасап, ал Гиппократтын антына эмес, ал АКШнын долларына жасап жүргөн ал операцияларды. Элдин башын айландырбасын. Эч кандай, мисалы, 47-колония менен мед академиянын ортосунда келишим болгон деп айтты. Мына менин колумда Бейшеналиевдин да каты турат, могул жерде ректор Кудайбергеновдун каты турат. Мен запрос жибердим. 47-колония менен мед академиянын ортосунда эч кандай келишим түзгөн эмес. Ал берген интервьюсунда айтып атат: «Мен келишимдин негизинде операция кылчу элем», — дейт. Жалганды башка жака барып айтсын. Андан кийин ошол эле учурда бизде маркум болгон Дөө Чыңгыз деген ОПГнын лидери болгон, Ысык Аталык. Ушул Дөө Чыңгыздын балдарынын бири азыркы кезде министрдин оң колу болуп, кеңешчиси болуп отурган Ринат деген жигит бар, Мавлянбай уулу. Эгерде фамилиясын мен тактаганга аракет кылдым, Мавлянбай уулу Ринат. Бул жигит өмүрүндө госслужбада иштеген эмес, болгону зубной техник. Бирок Алымкадыр Бейшеналиевдин төрт замминистрине карабастан, жалаң кадр маселелерин жана башка черный иштерин ушул жигит аркылуу бүтүрөт. Суд мед экспертизаларын, урматтуу могул жерде отургандар, сыйлап сүйлөбөй турсаң, суд мед экспертизалардын справкаларын баарын через ОПГлардан келген түшкөндөрүн ошол Ринат бүтүрөт. Убагында Азиз Батукаевди медициналык жасалма документ менен Кыргызстандан сопровождение кылып чыгарып жиберген болчубуз. Эч кандай кепилдик жок азыр соттук медициналык мафиянын аркасынан ОПГлардын чыгып жаткандыгы. Ошондой эле бул Ринат министрдин советниги, активдүү ОПГнын мүчөсү Момунов Мамазыр Орунбекович деген мурда көп жолу кылмышка жоопко тартылган, оор кылмыштарга, ОПГнын активдүү мүчөсү. ОПГлардын зоналарда, түрмөлөрдө маселелери болсо, ушул бала аркылуу Ринатка чыгышат. Ринат министр менен, соответственно, керектүү справка, керектүү кагаздардын баарын даярдап беришет. Мына дагы эмне факты керек? Текшерсин текшерүүчү службалар. Андан тышкары, тармактагы чоң кызмат орундарга главврачтарды, директорлорду дайындоодо Ринат аркылуу акча алынып турат. Мисалы, Ринат Бекболот уулу Нурболот деген болгон, могу жүрөк кардиология институтунун зам директору, ошодон 50 000 доллар акча сураган. 50 000 доллар акчам жок, мен антип иштей албайм десе, 3-4 күндөн кийин 20 000 доллар акча сураган. 20 000 доллар да бере албайм десе, анда кечирип коесуң, сени жумуштан кетириш керек дейт. Мына эшиктин алдында турат Бекболот уулу Нурболот, алып келип койдум, живой. Андан сырткары беш алты киши турат. Эгер добуш берсеңер, алып кирип, мына жерде сүйлөтүп коеюн баардыгын чекеден тизип отургузуп. Эшиктин алдында турат, мына жерде турасың а? Мына, Нурболот, туруп, мына колуңду мындай кылып кой. Андан сыртта да бар. Андан кийин бул жерде кардиологияда өзү бул бизде коррупция түгөнбөйт окшойт. Бул атуу өкүмүн киргизмей сайынчы. Ошол жерде эми оорукчандардан жана стент коюу жана башка бүт тыйындарды чогултушуп, ал жерде коррупциялык схеманы Ринат аркылуу министрге Тукушева Эльмира деген акчаны алып барып турушат Ринатка. Анан Талай деген болгон, мурда билесиздер, камалып, УКМК кармап, 2-3 ай жатып, ошол киши тар чөйрөлөрдө айтып өткөн: «Тойота Форанеримди сатып, 20 000 доллар бердим эле, камалып кетемби?» — депчи. Азыр эми диагностический центрге кайрадан директор кылып коюптур. Бул Алымкадыр Бейшеналиев кандай десе болот? Бул, урматтуу президент, сизге мындай кадрларды ким сунуштайт, мен билбейм. Бирок бул жана устойчивый системный коррупционный схеманы түзүп койгон. Минздравда, ЮКта Абдрахманов Шаятбек Түлөнбаевич деген кошелеги бар. 5000 доллардан 45 000 долларга чейин ставкалары должносттордун. Обл больницанын главврачы үч комната квартирасын 45 000 долларга сатып берген экен. Заведующийлерин баарын чогултуп айтыптыр: «Мен 45 000 доллар министрге бердим, болдум. Эми, урматтуу заведующийлер, бир кварталда ушул акчаны чогултуп беришиңер керек». Заведующийлер чогултуп алып, чогулта албаганың арызыңды жазып кет дептир. Заведующий, соответственно, жөнөкөй карапайым калкка барып груз кылат. Туура айтамбы же туура эмес айтамбы? Андан кийинки бул жерде күмөндүү фамилиялар толтура. Менде катарынан окуй берсем, өтө көп убакыт кетет, но анча мынчасы. Ниязбеков Анарбек Кулназарович, Жайыл аймактык ооруканасынын хирургия бөлүмү башчысы. Бул киши ОПГнын кылмыштуу топтору менен байланышта болуп, алардын жабыркагандарга дайыма жашыруун түрдө операция жасап жүргөн. Алымкадыр Бейшеналиев экөө чогуу. Азыр эми анча мынча баягы саясий ОПГлар менен байланыштагы кызматтагылар жумуштан алгыла десе, анын өзүн жумуштан алып туруп, хирург кылып кадимкидей, а баласын завотдел кылып коюп коюптур. Бул эмне деген көз боемочулук? Ордуна уулун бөлүм башчы коюп койгон. Ошондой эле Кара Суу райондук аймактык ооруканасында директор. Бул айым мамлекетке 4,5 миллион сом зыян келтирип, иш козголгон. А бирок бул жерде мен азыр сөзүм аягында дагы бир соттор боюнча да маселени айтып кетем. Они соттук медициналык черный мафия десе болот мунучу. Бул ак халатчан министрдин ичинде дагы черный халаты да бар экен. Урматтуу депутаттар, урматтуу кыргыз элим, урматтуу президент, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, эгерде сиздер менин үнүм жетип аткан болгон болсо, могул жердеги слайдты коюңуздар. Мыйзамсыз баюулар боюнча Алымкадыр Бейшеналиев министр болуп турган кезинде жеке менчик чет элдик компаниялардан 2 460 000 доза вакцинасын 1 581 471 315 сомго сатылып алынган. Түшкөн акча каражаттары офшорго кеткен. Офшорго кеткен. Пожалуйста, канча мүлк чогулткан ар биринин адрестери бар. Жалаң могул жерде чогулган мүлктөрдүн 90%тен ашыгы бул кишинин министр болуп иштеп тургандагы периодуна каралат. Мына, например, трехкомнатная квартира площадью 105,9, находится в пятом этаже многоэтажной элитного «Эра Констракшн», расположена Жал 29, дом 17, квартира 46. Ушул эле тизмекте 15 квартира бир компаниядан алынган. 15 элитный квартира «Эра Констракшн» деген компаниядан алынган. Аялына, экинчи аялынан Сабирдинова деген эки кызы бар. Аларга, өзүнө жаздырбастан, баласына жаздырган. Анан бул баймын дейт. Бул каяктан бай? Муну элдин баары билет, канчалык мед академияда зачет экзаменден акча алып, кандай кылып сдавать этип жүргөнүн. Баардыгы могу мүлктөрдүн, караңыздар, 20дан ашык элит жанагындай люксовый машиналар. Range Rover, Lexus 570, 1 миллион доллардан ашык машинасына автопаркинг. Бул үчүнчү стороналарды айтпаганымда, бул жакын аялы, баласы, кызына оформить этилген мүлктөр. Эмне, бул элди жинди деп ойлойбу булар? Могул жерде мисалы жанагы Бейшеналиев Мар Алымкадырович, пожалуйста, баласы. Көлдөгү жанагы пансионаттар кандай жол менен мурда алынган, ОПГны кандай колдонуп, жанагы эки санаторийден кантип алганы тууралуу маалыматтар бар. Аны керектүү органдар текшерип алат. Кандай эле мед академияда сабак берип жүргөн, заведующий болуп жүргөн, и то Илимдер академиясына мен кайрылат элем. Мунун жазган монологдору, жанагы илимий даражасындагы защита кылган илимий бүт иштерин комиссионный текшерип чыгыш керек. Бул себеби абдан расчетливый жулик экен. Бул убагында Кулматов деген Ош обкомунун биринчи секретары болгон, ошонун кызын алган. Ринат Сатарович Кулматов деп, обкомдун биринчи секретары. Ал киши, соответственно, өзүнүн курдашы Мамакеев хирург менен дос болгон. Дос болгон. Аяш кайнатасы жазып берген бүт илимий даражаларын. Мен силерге мындай эле айтайын. Монографиялар. Монографияларын. Эми бул жерде коррупция боюнча көп маселелер бар. Бул Алымкадыр Бейшеналиевдин жүргөн жери коррупция экен. Садыр Нургожоевич өзүнүн саясий эрки менен Кумтөрдү кайтарды. 100%ке. Бул өтө чоң жумуш. Ошол Кумтөрдөн пайдаланып, Акаевдин заманынан бери оңдолбой келген алтын балалык деген бар эле көлдө, билесиздер, э? Ошону ремонт кылып берди. Ошого 300 миллион сом акча бөлүп берди президент. Ошол 300 миллион сомду да уруп кетиптир бул жагын. Балбак Зарлыкович, сиз көлдүн депутатысыз, барып текшерсеңер болот менин мобу сөздөрүмө. Мына, мисалы, 300 миллион сомдун курулуш иштерине бөлүнгөн. Алымкадыр Бейшеналиев өзүнүн баласынын фирмасы аркылуу аны ремонт иштерине киргизген. Баласынын фирмасы аткарууга алып, ошол иштер сапатсыз, жарым жартылай жасалып, 150 миллион сомго чукул акча каражат уурдалган. Долбоордо көрсөтүлгөн курулуш материалдарынын ордуна сапатсыз материалдар колдонулган. Элементарный, мисалы, керамикалык кафелдин ордуна сапатсыз линолеумдер төшөлгөн. Эшик жана ички жанакы материалдарды айтпай эле коелу. Натыйжада мурдагы директор Алымкадыр Бейшеналиев менен азыркы директор Замир Асанбаевдин ортосунда кабыл алуу актысына кол коюлбай, талаш тартыш жаралып келет до сих пор азыркы директор менен. Эми ал тургай алтын балалыкка келген мебелдерди Алымкадыр Бейшеналиев Бишкектеги үйүнө ташытып кетиптир мебелдерди. Анын ичинде нан бышыруучу производственный шкаф да бар экен, жанагы балдарга нан бышырып берүүчү. Ал шкафты дагы, мебелди да алып келип бер деп, хутордук складтын башчысы бар экен, Нургүл деген эже, кайра кайра чалат экен. Эртең бүрсүгүн менен мебель дагы кайтпайыптыр, шкаф дагы берилбептир. Ал кеткенге жараша бүт мебель себел менен тазалап кетиптир баягы кымбатыраак мебелдерин. Бул эмне деген пастык? Ошол эле учурда эл аралык жанагы донорлордон, жанагы Кызыл жарым ай деп коелу эле, ошондой коомдордон көптөгөн гуманитардык помощьтор, матрастар жана башкалар келет экен. Аны бухгалтери Салтанат деген, Акматова Салтанат экөө сатып сатып. Салтанат министр менен иштеген кезде эле сразу эки этаж үй салыптыр. Аны ГКНБ текшерсе болот. Ал эле эмес, легендарлуу ушул Ак үйдө тосмо бар эле, башынан үч революция өткөргөн тосмо. Ушул тосмону управделами ушу алтын балалыкка берген. Аны да эптеп септеп тосуптур дагы, калганын кыркып кыркып металлга сатышыптыр жана Акматова Салтанат экөө. Бул эмне деген нерсе? Бул өмүрүндө бир ачка кишилерди алып келип алганбызбы? Легендарлуу сиздердин заборуңуздарда бөлүп бөлүп ачканын сатып беришиптир баягы Акматова Салтанат экөө. Буга көрсөтмө бере турган кишилер толтура ушул жерде, кайсы жака барып сатканынан бери. Ошондой эле, туугандар, бул көз боемочулугу токтобойт экен. Бизде ФОМС деген бар, билесиздер, 92, 91-жылдары бул защищенный статья болуп түзүлгөн. Ошону бул через Минздрав ушунун акчаларын, бул акчага тойбогон киши окшойт, бул Минздрав аркылуу өтсүн, тигиндей мындай деп атып, элдин баарын башын айландырып атып, эми мүмкүн жанагы фармация деген ишкананы президентибиз, кабминдин башчылары туура эле ойдо жанакындай кылышкан, түзүшкөн ошол. Бирок ал жерде уставында көрсөтүлүп турат: производительдерден, дүйнөлүк производительдерден фармация прямой контракт менен арзан дары дармектер обеспечить этсин Кыргызстанды деп. Тилекке каршы, фармацияда андай болбостон, посредник частный фирмалардан срогу бүтөйүн деген дарыларды, фирмалар да жинди эмес да, мамлекетиңе өлүп кетет. Бир ай, 2 ай, 1,5 ай калган кымбат баалуу ар кандай дары дармектерди жанагы Элеман деген мамлекеттик аптека деп пиар кылып атпайбы, ошолорго өткөрүп коет. А бул фармация жанагы Элемандын логистикасы, склады, транспортировкасы, эч нерсеси чечилбестен туруп, ушуга аракет кылып, азыр мамлекеттик ооруканаларда дары дармек дефицит. Элементарный, жүрөгү кармаса, изокет жок, врачтар перчаткасыз иштеп аткан жерлер бар. Эмне деген бул башаламандык? Эми бул Элеманга Эрай деген компаниясы аркылуу алынат. Эрай кимдин компаниясы экенин ал такталып атат азыр, менде да маалыматтар бар. Эрай 80 процентин поставка кылат. Ошо Эрайдын Алымкадыр Бейшеналиевдин үй бүлөлөрүнө белек бечкектерди дайыма берип, жакын мамиледе экендигин биздин өзүбүздүн булактарыбыз тактап беришти. Жусупбек мырза, бир мүнөт кошобуз. Оюнтуңуз, 20 мүнөт сүйлөдүңүз. 1 мүнөт кошуп берели, оюңузду жыйынтыктаңыз. Кайсы фракция? Добушуң, 10 мүнөтүңдү берип турчу, бүтүрүп алайын. Аматалиев, чыгып айтып кой. Экинчи микрофон. Биздин дагы 10 мүнөттү берип кое бериңиз. Урматтуу депутаттар, Ынтымак фракциясынын 10 мүнөтүн берип атат, добушка коем, добуш бериңиздер. Эми бул формация боюнча өзгөчө иштер көп. Эң бир дагы маанилүү маселени айтып коеюн. Билесиңер, Алымкадыр Бейшенаев. 74 макул, каршы 1, бар 75, катталды 81. Дагы 10 мүнөт коштук, оюңузду жыйынтыктаңыз 10 мүнөттүн ичинде. Эң маанилүү нерсени айтып коеюн. Урматтуу президент, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, мурдакы министр болуп иштеген периодунда Мээрим деген помощница секретары бар эле. Ошонусу вымогательство, взятка менен кармалган. Бирок сот актап жиберген. Ал актаган сот, Жогорку соттун судьясы Арстанбаева Диляра. Арстанбаева Диляранын өзүнүн күйөөсү азыркы кезде Алымкадыр Бейшеналиевдин первый замминистри. Муну кандай түшүнсө болот? Кызыгуулардын кагылышуусу, кызыкчылыктардын. Кандай түшүнсө болот? Буларды менин маалыматым боюнча Швейцарияда, Женева шаарында недвижимостьтары бар бул үй бүлөнүн. Бул Исмаилов Медербек мурда начальник управления по стратегии, еще по международным грантам болуп иштеген экен Минздравда. Миллиондогон, миллиондогон долларларды жешкен. Булар чогуу коррупциялык схемасында дайыма Алымкадыр Бейшеналиев менен чогуу жүргөн кишилер. Алымкадыр Бейшеналиевдин, пожалуйста, могу мүлктөрүн көрсөттүң. Дагы бир жолу көрсөтүп кой. Булардын Туркияда да недвижимостьтары бар. Дубайда да недвижимостьтары бар. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, мыйзамсыз баюу боюнча беренеде соттук медициналык мафия ушул жерде жатат. Ушуларды кустура турган, менин эсебим боюнча, буларда жалпысынан 50 миллион долларга чейин ушул мафияда акча кармалып турат, бюджеттен уурдалган. Мамлекеттен СПИД-центрдин акыбалын караңыздар. Азыр эми могул мамлекеттик жанакындай болбосун, сыртка чыгыпчы могу интернетте. Аларын айтпай эле коеюн, башаламан. Жанагы СПИД боюнча, туберкулез боюнча алардын лечениясы, курсу 9 айдан 1 жылга чейин. Ошолордун дары дармектери могу фармациядагы башаламандыктын айынан үзгүлтөккө учураган атат. Урматтуу депутаттар. Анан эң бир дагы бул кишинин не только мошенник, жулик, аферист, коррупционер эле эмес, бул чоң трайбалист экен. Чоң трайбалист. Себеби билесиздер, президент дайыма биз мамлекет тарабынан баягы почкасы ооругандарга гемодиализ жанакындай кылабыз. Гемодиализдин расходу өтө кымбат. Бирок президент өзүнүн аракети менен ар бир жаранга бюджеттен 8000, 7000 доллар бөлүндүрүп, ушулардын почкаларын алмаштырып берели деп чечти. Бул өтө бир колдоого тете, мамлекет үчүн да пайда ал, и оорулар үчүн да пайда. А бирок ушул нерсени баштаган кишилердин бири жана Кыргыз биримдиги коомунун жетекчиси Аманбай, фамилиясы Өмүрзаков болуш керек. Өмүрзаков киши бул Туркиядан ушундай нерсе башынан өтүп, Туркиядан таап келген экен. Анан бир сыйра кайрылган, эч ким буга жанакындай кайрылган эмес, то есть макулдугун берген эмес. Ош мамлекеттик университети макулдугун берип, өзүнүн ординаторлорун жиберип, ошол жакта окутуп аткан жеринен бул киши кайрадан министр болуп келип калат. Эмне үчүн бул трансплантация, бул тарыхый нерсе Кыргызстанда, эмне үчүн Ошто болуш керек, Ош мамлекеттик университети жасаш керек муну деп, өзү Иранданбы, Пакистандан спортивкачан келатып, тиги түрктүн университетинин ректорлоруна: «Мен инкубскиймин, мен бандитмин, Кыргызстанда мен чечем, могу оштук ординаторлордун баардыгын кетиргиле, мен силерге башка ординаторлорду жиберем», — деп, өзүнүн тааныш бааныш жашы өтүп калган кишилерди азыркы кезде ошо трансплантация боюнча окуп келгиле деп жиберген кези. То есть жакшынакай билим алып, үйрөнүп калган Ош мамлекеттик университетинин ординаторлорун обществодан куудуртуп чыктырып, Кайра кайра чалып атып түрктөргө. Эми бул нерсе ошо Айша атасынын клиникасында болуш керек экен, Мамакеевде. Эмне үчүн тарыхый трансплантация Ошто болуш керек деп? Бул эмне, урматтуу Сабирдинович, угуп атсаңыз, бул кызганычпы тарыхый же трайбализмби? Моменттерин караш керек бул жерде. Эгерде менин сөзүм калп болсо, ошо кишилердин баарын сурасаңыздар болот. Анан эгер добуш койсоңуздар, могул жерге келген кишилерге сөз да берелик. Анан, урматтуу депутаттар, бул жерде сот менен медициналык мафия дебедимби, бул жерде жөндөн жөн айтылбай атат. Көп кадрлык чехарда деп өткөндө айткам. Мыйзамсыз жумуштан алынган врачтар байкуштар сотко берет, бирок эмнегедир соттон биринчи инстанция утуп, экинчи инстанцияна утулуп калат. Бул киши түздөн түз Жогорку соттун төрагасы азыркы Базарбаев менен дос экен. Урматтуу Базарбаев, угуп атсаңыз мени, сиз боюнча дагы, соттор боюнча дагы менде маселелер көп. Эгерде соттой эле бербесеңер ага чейин. Ошон үчүн мындай калыс караш керек. Кечээ элементарный мени Ленин райондук сотуна бергенде, сиз кеңешчиси болуп, сиз мыйзамды окубайсызбы? Депутат конституция боюнча сүйлөгөн сөзүнө жооп бербейт деген жери бар. Бирок мен депутаттыгыма таянбастан көчөдө да, баардык жерде сүйлөгөн сөзүмө жооп бергенге даярмын и жооп берип жүргөнмүн. Эми айта берсе, өтө сөз көп, өтө сөз көп. Туугандар, ушул моменттен пайдаланып кетейин. Бишкек шаарында скорыйда болгону 35-40 бригада бар экен. Өткөндө келип 500 бригада иштейт деп айтты, калп. Еще мамлекет суранып атып, кошуна колоң башка мамлекеттерден скорый машиналар келет, а билесиздер, ичинде оборудованный, полный укомплектованный. Ошону эми шаардын Шаяхметов деген скорыйдын башчысы, өзүнүн кызынын частный скорый фирмасы бар экен, жанакы машиналар кичине айдалгандан кийин эле списание кылдыртып, ичиндеги оборудованияларды өзүнүн частный фирмасына алып кетип калат экен, жулуп жулуп эле оборудованияларды. Бул эмне деген шермендечилик? Бул эмне деген кишилерге биз саламаттык сактоо тармагын карматып койгонбуз? Урматтуу Садыр Нуркожоевич, эгерде ушул менин мына азыркы алынган дүйнөлөрү боюнча, жанакы акчалары боюнча бүт баардыгына мен жоопкерчилик тартканга даярмын. Мен фактыларга таянып, упираться этип, ушул ортоңку трибунада айтып атам. Камчыбек Кыдыршаевич, кустуризация деп коебу же болбосо жалпы мамлекеттеги бир уюшкан кылмыштуу топтор менен жана коррупция менен чоң реформа жүрүп аткан кезде ушуларга катуу көңүл бурушу мен депутат катары талап кылам, суранып кетем. Мен дагы Ноокат районунан бир мандаттуу шайлоодон келген жигитмин. Аркамда 10 000, 20 000 калкым бар. Ошолордун ишеничин актайын деп мен ушул жерде турам. Өмүрүмдө биринчи жолу бюджеттен депутат болуп айлык алдым. Менин бир туугандарым же болбосо бир туугандарым бир медиги жок же болбосо бир мамлекеттик кызматта турганы жок. Мамлекеттик кызматта турганы болсо дагы, мен саясатка келгенден кийин кеткиле дегем, кеткиле деп арыз менен жазып кеткендери болгон. Мен өзүмө тазамын, алхамдулилля. Менин крышам Аллах, орозодо айтып коеюн мен. Ошон үчүн мына жүрөк күйүп атат, туугандар. Биз кимге башкартып атабыз? Бул мен орозодо, бул бирөөгө кыйбат эмес, мен наоборот миңдеген оорулууларга сооп иш кылып атам. Бүгүндөн баштап шыпылдап дары таап апарып беришет ооруп жаткан байкуштарга. Бул элементарный жанагы госаптека дегендин провизор фармацевт дегени болот, же ал штаты жок, же анын источник зарплатасы каралбаган. Главврачтарга грузить этип коюптур, здание тап, монун айлыгын чеч деп. Бул эмне деген шермендечилик? Урматтуу депутаттар, сиздерди да чакырып кетем. Биз, мен баш болуп Садыр Нуркожоевич баштаган мамлекеттик саясатын колдоп келатабыз. Биз колдойбуз. Азыр Кыргызстан азыр оңолбосо, өмүр бою оңолбойт, айтып коеюн. Баардыгыбыз жапа тырмак, ууруну ууру, тазаны таза дей турган убакыт келди. Эч нерседен тайманбагыла, ачык айтып, биз президенттерге наоборот биз жардам беребиз. Ушул жерде жанында туруп алып. Бул кимдер сунуш берет ушундай кадрларды? Урматтуу президент, сизге ким берет ушундай кадрларды? Мүмкүн, кандайдыр бир учурда жакшылык кылгандыр, башка кылгандыр, анысын 100 эсе чыгарып алган давно, айтып коеюн мен. Биз мына эл аралап келип атабыз, элдин көпчүлүгү мамлекетте болуп аткан саясатка макул, айрыкча Камчыбек Кыдыршаевичтин жүргүзүп аткан реформаларына. А бирок нааразычылыктар да күндөн күнгө күчөп атат, именно ушундай кадрлардын айынан. Биз азыр силкинип ыргала турган кез келди. Мен ушул сөзүм качандыр бир эскерилип калышы мүмкүн, ушул улуу трибунадан айтып атам: бизди муундар кечирбейт, эгер Кыргызстанды оңдобосок. Өзүбүздүн кызыкчылыктарыбызды токтотуп, жеке тууган, дос жана башканы токтотуп, азыр бир силкинип, бир тазалана турган убакыт. Карагылачы башка мамлекеттердин өнүгүп атканын. Алыска кетпейли, Өзбекстан, Казакстан, карагылачы, 15 жылдай согуш көргөн, жалган айтпайын, бир 10 жылдай согуш көргөн Тажикстандагы экономический жагы. Рахмат, жок, рахмат. Сиз регламент боюнча өзүңүздүн билдирүүңүздү гана жасайсыз, сизге кенен убакыт берилди, рахмат.